Бирок бир маселе бар: эне эч убакта алмашылбайт, эне эч убакта алмашылбайт. Эгер такыр болбой калганда, эне эч убакта алмашылбайт эч кимге. Дүйнөнүн баардык аялдары бар, бирок энеге алмашылбайт да. Ал бейиш энеге. Ошону аялдар туура түшүнүш керек. Мени жакшы көрөт, сүйөт деп. Жок, сенден катын дагы башка чыгат. 6 миллион кыргыздын дагы бирөө тие берет сага, бирок башка бирөө сага эне болуп бере албайт да. Ошону туура түшүнүш керек. Эркектер да туура түшүнүш керек. Ал сен аябай ортодо турат, сен дагы бирөөнүн энесиң дейт, бирок анда энеси го акыры. Аны көчөдө бир катын катары көрбөш керек. Ал акмакпы, ал капырбы, ал фасыкпы, ал сойкубу, ал көз ачпа, сенин энең. Аны туура түшүнүш керек да. Энең сага байлап берген, сен да энесиң, эртең бирөөнүн энеси. Сенин балаң ушундай кылса, кандай кыласың деген. Келесоо келиндер бар да, айтышып, кайнене менен айтышып, эмне кыласың аны менен сен? Аны ага сен өзүң күң деп сезип ал. Мен ага рабыня Изаурамын деп сез, өзүңө күңмүн деп сез агачы. Ошондо сага бакыт келет. Урматтуу бир тууганым, бактылуу болгуң келип атса, эмнеге айтышат кайнене менен? Адамдар ит багат го үйүндө, ит багат. Көчөдө ит бакканда көргөнсүңөр кармап жүргөндөрдү. Ит түшүнбөйт сөздү, ал чычып сийип коет любой жерге, бирок ошону багып, жакшы көрүп, жууп тарайт го. Сен бир адам бага албасаң, сен анда адам эмессиң өзүң. Кандай келинсиң сен? Бир кайын алдап тилин таба албасаң ошонун, айтышып кайнене менен уят эмес. Туура, кээ бир кайнене чектен чыгып кетет, бирок адам өлтүрбөйт акыры. Эми жумшайт ишке, туура, бирок адам ичинен өлгөн эмес го. Биз сабак алып жүргөндө эркек башыбыз менен устаздардын кийимдерин жууп жүрүп эле окуганбыз. Бир адамдын кызматын кылыш кыйынбы? Адамдар армияга бир полктун кызматын кылышат го. О, дааватканага, марказдарга баргандар билесиңерби, түнү менен чыгып дааратканаларды жууп жүргөн шейхтер бар аякта, илимдери толтура толтура. Сен бир келин эмнеге ушинтесиң, мен түшүнбөйм ошого. Эгер ошентип бир аялды бактылуу кыла албасаң, анда өзүңү деле бактылуу кыла албайсың. Сен ушинтип жүрө бересиң эрден эрге, эрдин санын көбөйтүп. Бирок эч уга элекпиз, эрдин санын көбөйткөндөргө бир орден берет деп.